Оды Лондон BBC саламатсыздар ба. Элер алчыны спорт жаңылықтар менен таныштырып Гүлнара Касманбетова. Президент Трамп қатты соққы болып деп соңғы санкцияларын салғандан кейін соғышты еңсеп жатады деп Иран Вашингтонды айыптады. Түштік Кореядағы жарқыраған түнкі клубтардың көміскөсі. Кишілерде маңғылып сексуалды қол салған еместер бойынша атайын илікті. Британия 2050 жылға дейін аваға көміртек шығаруны тоқтатуға міндеттеме алған. Бұл долбар қандай жолдар менен ішке асырылады? Американың жаңы санкцияларынан кейін Ирандың тышқы істер министрі Мохаммад Джавад Зариф Трамптың администрациясы дипломатияны четке қағып соғышты еңсеп тұрады деді. Жаңы шара Ирандың жоғарғы лидері Аятолла Али Хаменеге жананың шеріктеріне қарсы бағытталған. Президент Трамп твиттер арқылы егер Иран қайсы бір америкалық бұттаға қарсы шабуыл жасаса, аға 10 еселеген күш менен жооп кылабыз деп ескертті. Иран болса соңғы қадамдан кейін Тегеран менен Вашингтондун ортосундагы дипломатия эшиги жабылғанын билдирди. Президент Трамп жаңы санкциялар бойынша буйрукка кол коюп жатып, бул адам Ирандын америкалык чалгынчы дронду атып түшүргөнүнө жооп деп билдирди. Президент Трамп Тегерандын кадамына аскердик жооп кайтаруудан баш тарткан. Анын ордуна Ирандын жогорку руханий лидери Али Хаменеинин жана анын жакындарынын банк эсептери тоңдурулат. Бул чаралар Ирандын чагымчыл аракеттерине каршы пропорционалдуу жооп болду деп эсептейм. Биз Тегеранга каршы кысымды токтотпойбуз. Иран эч качан өзөктүк куралга жетпейт. АКШнын лидери санкциялар Ормуз кысыгындагы мунай танкерлерине болгон кол салууга дагы жооп деп айтты. Иран өзөктүк долбоору аркылуу атомдук куралга жетүү ниети бар деген кооптонулардан улам. Өлкөнүн мунай, банк жана соода тармактарына каршы санкциялар жарыяланган. 2015 жылы Иран, АКШ, Орусия жана 4 башка мамлекет менен өзөктүк долбоор боюнча келишимге кол койгон. Иранга каршы санкциялар алынып, Тегеран глобалдык финансалык системасын колдонууга уруксат алган. Бирок өткөн жылы АКШ келишимден бир тараптуу чыгып кетип, президент Трамп Иранга каршы санкцияларды кайрадан киргизди. Тегеран менен соода кылган мамлекеттерге дагы санкция жарыяланган. Ирандын президенти АКШнын кадамын кескин сынга алды. Тышкы иштер министрлиги каршы санкция жарыялап туруп, сүйлөшүү өткөрөлү деп чакырганды кандай түшүнсө болот? Алдап жаткандар так көрүнүп турат. Чын дилиңер менен сүйлөшүүнү кааласаңар, сүйлөшүүлөр болмок. АКШнын санкциялары Ирандын экономикасын сазга батырды. Бирок азырынча Трамптын кысым кылуу стратегиясынан улам Ирандын лидерлери саясатын өзгөрткөнүн көрсөткөн эч далил жок. АКШ президенти Дональд Трамп Иранга каршы жаңы санкция жарыялады. Америка согушту эңсеп турабы? Орчундук кабарларды уюлдук телефон аркылуу интернетибизден окуңуз. Дарегибиз bbc.com кыйгач сызык кыргыз. Акыркы кезде Түштүк Кореядагы поп музыка өндүрүшү глобалдуу феномен болуп чыга келди. Бирок соңку айларда анын көмүскөдөгү жагдайы ачыктала башталды. Аялдарга сексуалдык кол салуудан тартып, баңги заттарды таркатуу сыяктуу бир катар айыптар тагылып, полиция айрым эң популярдуу кей-поп жылдыздарын тергөөгө алды. Сеулдун атактуу түнкү клубтары кызуу талкуунун чордонуна айланды. BBC миллиарддаган доллар жүгүрткөн өндүрүштөгү чырды иликтеп, Түштүк Кореядагы түнкү клубтарды көрүп келди. Ошол түнү 4-5 жолу алгам. Бирок капыстан өзүмдү жоготуп койдум. Биз атын жашырып ким деп атаган кыз Сеулдун клубтарынын бирине баргандан кийин аз жерден зордуктоого кабылып кала жаздаган. Ал клуб кызматкерлери ага бекер ичимдик жана тамак аш сунуштаганын эстеп отурду. Мен ичип аттым. Бирок мас болгончолук өлчөмдө эмес болчу. Анан күтүлбөгөн жерден эсимди жоготуп койдум. Ким бизге ошол түнү ойгонгон кезинде ичкен ичимдиги аны алсыз кылып койгонун айтып берди. Ойгоно баштаганымда сыртта экенмин. Мени бирөө аркасына көтөрүп баратыптыр. Үч эркек тегеректеп туруптур. Аябай корктум.
Бошонууга аракет кылып, мага жардамга, мен бул балдарды тааныбайм деп кыйкырдым. Соңку айларда кемдикиндей окуялар көп катталды. Чыр ушул кишиден башталган. Сөңри. Ал кей-поптун корольдору атыккан Big Bang деген топтун мүчөсү. Ырчыга февралда мыйзамсыз ишмердиги үчүн айып тагылган. Анда сойкулук уюштуруу жана The Burning Sun клубунда маңзат колдонуу боюнча айыптар да бар. Сөңри бир катар айыптарды мойнуна алган, бирок жаңжал бүткөн жок. Бир нече айдын ичинде башка кей-поп жылдыздары дагы айыпталды. Жалпы индустрия селтетти. BBC бир клубка уруксат алып келип, бул жердеги айрым мыйзамсыз иштерге күбө болгондорду тапты. Вон Кюжу, Сеулдагы көңүл ачуучу Кангнам районундагы белгилүү клубтарда жашыруун айдоочу болуп иштеп, жалпы индустрия жөнүндө китеп жазып жүргөн. Эң таң калыштуу нерсе клубтагы баңгизаттын көп колдонулушу болду. Айрым учурларда Вон Кю сыйлуу кардарларга аялдарды жеткирип турган. Кийин ушулор ал аялдар менен жыныстык мамилеге барганын айтып, мактанып жүрүшкөнүн уккан. Ал клубда аялдарга билгизбей туруп, клуб маңзатын же биринчи жолугушууда зордуктоо дарысы берилгенин айтат. Мен бир сыйлуу эркек коноктун аялды зордуктоо үчүн ичимдигине дары кошуп жатканын көргөм. Алардын кийин укмуш болду деп мактанган сөздөрүн уккам. Кимди алып кеткен кишилер мейманканага келгенде, ал жардам сурай баштады. Кабылдамадагы кызматкер полицияга чалам деп аларды коркутту. Кийинчерээк өзүмө келсем, үйгө келип калыптырмын. Бирок полиция апама мас кызды үйүнө алып келдик деп гана айтыптыр. Ким куткарылганына бир жылдан ашты, бирок ошол түн дагы деле анын эсинен кетпейт. Ошол окуядан кийин мен адамдардан коркуп, жашынып жүрөм. Клубтарда сексуалдык асылуулар боюнча иликтөө уланууда, бирок жаңжал Түштүк кореялыктарды сестентти. Клубтардын тепселенген кадыр баркы ордуна келиши үчүн көп убакыт кетет. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Камбожанын сотто көп кабаттуу үйдүн кыйроосун териштирип, бир нече Кытай жараны имараттын ээси, прораб жана дагы 5 кишиге аргасыз киши өлтүрүү деген айып такты. Курулуш аяктайын деп калган имарат өткөн 6-чы күнү урап 28 адам каза тапкан. АКШ өкмөтү Техастагы чек араны коргоо борборунда гир шартта жашаган 200-дөн ашуун мигрант баланы башка жака көчүрдү. Өткөн аптада адвокаттар ал жака барып, балдарга тамак аш, керебеттер жетпегенин көрүп келген. Балдар ал жерде бир нече апта бою жашап турганы айтылууда. Венесуэла. Коопсуздук кызматынын мурунку жетекчиси Вашингтон Пост гезити менен болгон маегинде президент Николас Мадураны коррупцияга малынган кылмыштуу мекеменин анабашы деп айттады. Мануэль Кристофер Фигуэра апрелде оппозициянын ишке ашпай калган төңкөрүшү алдында өлкөдөн качып чыккан. Миландын кокаин королу аттыккан Италиядагы мафия уюмунун белгилүү мүчөсү Уругвайдагы түрмөдөн качып кетти. Италиянын соту баңгизат ташыган үчүн Рокко Морабитого сыртынан айып таккан. Аны менен кошо имараттын чатырындагы тешиктен дагы 3 киши качып чыгып, жакын жердеги тургундарды тоноп кеткен. Европада аба температурасы болуп көрбөгөндөй ысый баштады. Франциянын ири аймактарында экинчи жолу эскертүү берилди. Үстүбүздөгү аптада Парижде абанын ысыгы 40 градустан ашары күтүлүп, атайын чаралар көрүлүдү. Суу ичкен фонтандардын саны көбөйтүлөт, үйү жок кишилерге суу таркатылат. Эл аралык мекиндик станциясындагы Америка, Россия жана Канадалык астронавттар Казакстанга конуп, жерге кайтып келишти. 3 космонавт мекиндикке декабрь айында учуп чыккан. Андан 2 ай мурун Союз ракетасы асманга көтөрүлүп, бир нече мүнөттөн кийин жарактан чыккан эле. Бул окуядан улам Россиянын космостук программасына болгон ишеним солгундай түшкөн болчу.
Британия 2050 жылға дейін аваға көміртек бөліп шығаруны толық тоқтатуны көздеп тұрады. Бірақ ал мақсатқа жетіш үшін қаншалаған адамдың жасы шарты өзгерет болды екен. Уэльс аймағының элет жерінде жасаған бір үй бүлі бай мемлекеттегі кейбір ыңғайлуу шарттан баш тартып, 2 жылдан бері экологияға зиян келтірбеген жашоого өткөн. Метью жана жубайы Карисеко баарын таштап, кызы Эльза жана уулу Билли менен бул жерге көчүп келгенге чейин мал доктор болуп иштешчү. Алгач бул жерде эски ат арава болчу. Мындан башка ичинде жашаса боло турган унаабыз бар. Кийинкиси уктоочу бөлмөбүз. Үй бүлөм чоңойгондуктан 2 чоң прицеп алып, аны артына жайгаштырдык. Анан анын үстүнө кичине бөлмө курдук. Иенталада жашоо маселесине келгенде, Британиядагы планетаны 10 жылдык өнүктүрүү түзүмүнүн алкагында Уэльсте прогрессивдүү саясат алып барылат. Ага ылайык, эгер жашоого жетиштүү акча тапсаңыз, айдоо аянтына үй курууга уруксат берилет. Бирок экологиялык таза шартта жашайсыз. Үйдө тамак аш калдыктарынан газ чыгаруучу биогаз генератору бар. Бул күн батареяларыбыз. Электр энергиясын мурдагыдан азыраак колдонуп жатабыз деп ойлобойм. Телефонубузду кубаттайбыз, ноутбугубуз, телевизорубуз, муздаткычыбыз бар. Британия 2050 жылга чейин көмүртек газын азыраак колдонгон өлкө болуш үчүн үйлөрдөгү электр энергиясы негизги маселе болот. Үйгө негизинен күндөн энергия алуучу 2 ири технология керек. Фотоэлектр жолу жана суу жылытуучу күн панелдери. Биз кайра калыбына келүүчү энергияны көп өлчөмдө өндүрүшүбүз зарыл. Аны айланабыздагы шамал, күн жана толкундан алса болот. Бирок тоскоолдуктар да болот. Пландоо жараяны тоскоолдук жаратат. Абалды өзгөртүү үчүн канча адам убагында табыгы энергияга өтүп үлгүрөөрү белгисиз. Бириккен улуттар уюму климаттын өзгөрүүсүн токтотуу үчүн бизде дагы 11 жыл бар экенин айтат. Эгер биз аны токтотсок, коомчулук эртели кеч жаңы жашоо шартына көнүшү керек болот. Эми спорт. Аялдардын дүйнөлүк кубогунда Кошмо Штаттары сүрдөгөнүнө карабай, Испанияны 2-1 эсебинде утуп, алдыңкы 8 тизмесине кирди. Алар эми үйөсү Франция менен жума күнү беттешет. Канаданы 1-0 эсебинде утуп, 8 катарына кирген Швеция Германия менен ойнойт. Чейрек финалга кайсы командалар өткөнү Япония менен Голландиянын Рене шаарындагы матчынан кийин белгилүү болот. Копа Америка турниринде Уругвай Чилини 1-0 эсебинде утуп, Си тайпасында алдыңкы орунга чыкты. Алар зарыл болгон жеңишти Эдинсон Кавани башы менен киргизген гол алып келип берди. Эквадор менен Япония 1-1 эсебинде тең чыгып, анын натыйжасында Парагвай тайпалык баскычта 3-чү орунду кармап калып, чейрек финалга чыкты. Теннис. Мурунку биринчи дүйнөлүк ракетка Энди Мюррей аброюн калыбына келтире баштады. Ал шериги Фелисиано Лопес менен Лондондагы Квинс Клаб турниринин жуп мелдешин утуп алды. Январда жамбаш сөгүнү жазаткан операциядан айыгып келаткан Мюррей түштөн кийин Истборн шаарында дагы жуптук оюнга чыгат. Ал мындан сырткары Уимблдон кортундагы жуп мелдешине катышууну пландап жатат. Миллиондогон кишилерди жүрөгүн элжиреткен Мексикадагы куткаруучу ит быйыл бардык кызматын өтөп бүтүп ардактуу эс алууга чыкты. Фрида коргонуучу кийим жаптык кийип ондогон куткаруу миссияларына катышып атак даңкка ээ болгон. Ал 12 кишинин өмүрүн сактап калганы айтылууда. Ал ушундан тышкары Гаити, Гватемала жана Эквадордо болгон куткаруу чаралары учурунда 40 ашуун адамдын денесин тапкан. Ардактуу эс алууга чыккан Фрида эми куткаруучулардын жаңы муну, жаш күчүктөргө тажрыйбасы менен бөлүшүп, мугалим болуп иштейт. Ит болсо да элге эмгеги сиңген экен. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду. Одон кайрадан жолукканча саламатта болуңуздар.